Датка кыргыз элинен чыккан улуу саясатчы. Жакын арада эле Алымбек Датканын 225 жылдыгы Алай районунда майрамдалып өттү. Ал жакта Курманжан Датка менен Алымбек Датканын эстелиги коюлду. Окуучулардан сурап көрөлүчү, Алымбек Датка боюнча эмне билет экен. Анда эмесе кеттик. Улуу инсан Алымбек Датка боюнча эмне билесиң? Алымбек Датка кыргыз элинин улуу баатыр жана саясатчы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Алымбек Датка боюнча бир нерселерди билесиңби? Ооба. Быйыл канчанчы жылдыгы майрамдалып атат? 225. Агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Улуу инсан Алымбек Датка боюнча эмнелерди билесиз? Алымбек Датка бул биздин Курманжан Датка энебиздин өмүрлүк жубайы болгон мамлекеттик ишмер, саясаттануучу, азыркы тил менен айтканда, Кокон хандыгынын жардамчысы болгон же болбосо азыркы тил менен айтканда, премьер министр. Ошол Жалал Абад, Андижан, Ош, Баткен, мына ушул азыркы областтардын башчысы болуп дайындалып турган, ушул түштүк регионун башкарып турган башкаруучу болгон. Ошол өз кезегинде Ош шаарында көптөгөн беш, төрт, беш медреселерди ачкан экен.